Болот Шамшиевди гениалдуу режиссер, кыргыз кереметинин түптөөчүлөрүнүн бири, таланттуу актер, зор талант, кыргыз маданиятынын чолпон жылдызы катары тааныйбыз. Бирок бул чек эмес. Таланттуу инсан бардык жагынан таланттуу болгон сыңары, Болот Шамшиев да тасманын гана чыгааны болуу менен чектелбестен, кыргыз улуттук спортунда да өз ысымы алтын тамгалар жазылып калчу жаратман инсан. Жүрөгүндө жалы, билегинде күчү бар кыргыздын нукура жигиттери ойногон номер биринчи улуттук спортубуз болгон көк бөрү оюну да Болот Шамшиевдин тер төккөн мээнети, күнү түнү тынымсыз ойлонуп изденүүсүнүн натыйжасында бүгүнкү күндө өнүккөн улуттук спортубузга айланды. Командалык көк бөрүнү негиздеп, оюнга бап келген тайказанды ойлоп таап, заманбап эрежелерди иштеп чыгуу менен сиз жана сиздин командаңыз унутулуп бара жаткан улуттук оюнду жандантып, иретке келтире алды. Бүгүнкү көк бөрүнү тайказансыз элестетүү мүмкүн эмес. Сиз жаратмандык сапатыңыз менен кыргыз спортуна ат көтөргүс салым коштуңуз. Көк бөрүнүн бүгүнкү өнүгүшү сиздин кечээки мээнетиңиздин үзүрү экенин таанбайбыз. Улуттук спортко кошкон зор салымыңыз үчүн сизге таазим.